Кыргыз Түркмалас университетине медицина факультетин ачылуусу боюнча чечим эң туура чечим болгон. Бул факультеттин ачылышы боюнча көп жылдары боюнча ар түрлүү талкуулар болуп келген. Камкорчулар кеңешибизде эки өлкөнүн ичинде талкуулар болгон. Соңку пандемия мезгили көрсөттү, Кыргызстанда саламаттыкты сактоо системасында чоң реформалар жасалыш керек экен. Бул реформалар жасалыш үчүн ошол реформаларды туура заманбап технологияларды колдонуп жасай турган адистер керек. Бүгүнкү күндө ошол адистиктердин жетишсиздиги Кыргызстанда байкалып турат. Ошондон улам 2018 жылы биздин университетти зыярат кылган эки өлкөбүздүн президенттери факультеттин ачылышы боюнча чечим кабыл алышкан. Ошондон баштап университетибиздин ректорлугу тиешелүү иштерди жүргүздүк. 30 декабрда ушул үстүбүздөгү жылы Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин лицензиялоо кеңеши бүтүн биз берген документтерди талдап Кыргыз Түркманас университетинде 600 контингенти менен медициналык факультети дарылоо адистиги боюнча ачылышына чечим берди. Бул чечимге чейин көп иштер жасалды. Биринчиден мен Түркиядан келген эксперттердин ишине көңүл буруп кетким келет. Түркиядан атактуу университеттерден эксперттер келип биздин университетибиздин шарттарын изилдеп, биз кызматташтык кыла турган ооруканаларда менен таанышып, албетте биздин инфраструктураны да эске алып, алар дагы колдоп кетишкен. Ошон менен бирге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин адистери, эксперттери да колдоо көрсөтүштү. Окуу программасы болсо, Түркия Республикасынын медицина жаатында окутуу жүргүзгөн эң алдыңкы университеттердин программалары алынды. Кыргызстандын да талаптары эске алынып, бир жакшы заманбап программа иштелип чыкты. Буюрса, Кыргызстандын эң алдыңкы ооруканалар менен кызматташабыз. Бул окутуу тарбия иштеринде эң алдыңкы болуп Кыргыз Түрк Достук ооруканасы бизге өнөктөш болот, медицина факультетибизге. Ошон менен бирге Түркиянын алдыңкы медициналык факультеттери менен дагы студенттерибиз менен алмашуу, окутуучулар менен алмашуу жана бизге жетишпеген профессордук окутуучулук кадрларды дагы ошолордон камсыз кылабыз деп эсептейм.